Үй бүлөлүк салтанаттардагы же маркум узатуудагы урпадаттар ашыкча ысырапкерчиликтин айланасында сөз кылабыз. Албетте бул боюнча президентибиздин дагын жарлыгы чыккан. Бул жарлык айыл жергесинде кандай жүзөгө ашып жатат, аны жалпы эле элибиз кандай кабыл алды, ошол боюнча сүйлөшөбүз. Албетте биздин маектеше турган конокторубуз бар. Тааныштыра кетсек, Кадамжай районунан келген шайыр апалар жана активист эжелер бүгүн бизде конокто. Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер. Урматтуу эжелер, энелер, мына өзүңүздөргө дагы маалым, жакында эле президентибиз баш болуп ошол үй бүлөлүк салтанаттарды же болбосо ошол маркумду узатуудагы ашыкча чыгымдарды жөнгө салуу боюнча, токтотуу боюнча атайын жарлык чыгарган. Ушул жарлык жалпы элибиз муну кандай кабыл алды? Бүгүнкү учурда ушул эң керектүү бир жарлык беле келиңиздер, ошол бакытта сүйлөшөлү. Анда эже сиз өзүңүздү тааныштырганча баштап, сиздер да кандай болуп атат, сиз кайсыл айылдан болосуз, сөздү баштасаңыз. Мен Бага айылынан болом. Бул президентибиздин жарлыгына азыр эл жалпы эле колдоп жатат бизди. Эми чындыгыдагы ысырапкерчилик аябай көп болуп кеткен. Тойлордо жаңгы өлүм житим дагы тойго айланып кеткен да. Сарпай кийип, ошо даже алтынга чейин алып барып тагып атышкан. Ушул өлүм житимде дагы. Азыр мына президентибиздин жарлыгы чыгып, эл аябай шуга ыраазы болуп жатат. Эми ушу жаңгы ысырапчылыкты кыскартуу боюнча бизде өкмөттө дагы чогулуш болуп, айтылды, ысырапкерчилик боюнча көп сөздөр болду. Өкмөт бизде комиссия түзүлө турган болду. Жаңы айылдык эме айыл эмелери, айыл анан депутаттардан, айыл өкмөттөн, ошо ар жердин жаңы жер советтери бирге болуп, баардыгы чогуу элге түшүндүрүү иштерини таратасыңар деп чогулуш кылды. Биз аны туура кабылдап алып, элге ушуну жеткизип жатабыз. Эл туура кабыл алып жатат. Бул ушундай ысырапкерчиликти жок кылсак, кыргыз эли тез эле өлүп кетебиз го. Ысырапкерчиликке аябай неме болуп кетебиз да. Салттарыбызды көбөйтүп жүгөргөнбүз. Рахмат. Анда эже, сиз мен ушундай суроо бергим келди атта. Бул ашыкча ысырапкерчиликте биз эмнени айтабыз? Эмне ашыкча ысырапкерчилик болуп атат? Бул уже жүзөгө аша баштадыбы бул нерсе? Сиз айтып берсеңиз. Ооба. Эми ушу жакында улуу урматтуу президентибиз Садыр Жапаровдун ушу сен өзүң айткандай ысырапкерчиликке, той маекелерге ошол бүт баардык жерлерде Кыргызстан боюнча эле колдоп атат. Президентибиздин жарлыгына ошо бизде дагы, мен ушу Кадамжай районуна караштуу Майдан айылында жашаймын. Өзүм мугалимин, пенсияга чыкканмын, азыр пенсиядамын. Бирок дагы эле ошол жаштарга жанагындай тарбия берүүдө, адеп ахлакты үйрөтүүдө дагы эле ошол өзүбүздүн билген салымыбызды кошуп келе жатабыз. Анан эми бул ысырапкерчилик боюнча айта турган болсок, ысырапкерчилик биздин элибиз өтө күчтүү болуп кетти, айрыкча тойлордо. Тойлор 4 күн 5 күнсүз болбойт. Бир күн бата той алып барсалар, экинчи күн дагы, үчүнчү күн дагы ошол бата тойлорго дагы канчалаган себеттер алып барылып жатылат. Анан ага канча акча кетип атат. Мисалы үчүн да, эми бир куда алып барат дагы ошону алмаштырып эле кайра түйбөт анап келет. Эртеси дагы алып барат. Бул эсептеп көрсөң 80 миң 100 миңге барып атат дейм, ошол себет эле. Башкасын айтпай эле коелу. Мына ушулар азыр биздин айылда дагы өтө демилешилер чыгып, айыл башчылар, ошондо жаңы ардагерлер, анан кийин айылдык депутаттар, айрыкча биздин Майдан айылда ошо Түрсүнай деген айылдык депутатыбыз бар. Ошол баардык нерселер өзү башында туруп, баягы чүпүрөк алып баргандарды тыйып, чүпүрөктүн ордуна жөн эле, эгерде жакын тууганың болсо, ошол жакын тууганың өтсө, ошого бир материалдын ордуна акчалай эле акча берсең, ошол бир эмесиге жаратат деп, анан кийин бүт эле өздөрү туруп атышат. 5-6 болуп комиссия болуп туруп атышат. Көтөрүп барган себеттерини же болсо пакеттерини койдуруп, анан киргизип атышаттар. Анан бизде, биздин айылда баягындай жакын туугандарына чайчырды кылып жетелеп бармайлар да, бар эле да. Койлорун жетелеп барса, машинеден түшүрүп ошону кайтарып алып кетип жатат. Анан кийин ошол эле күнү мал союп, баардыгына таратып, чоң баягындай карамалдарды тыйып, 3 күнгө чейин ошол өлгөн үйдөн эч кандай даам ооз тийбей жатат да.
3 күннен кийин ана ошо тапканын коюп жөнеле. Ана ошо мареке кылса, ошо мареке менен бүтүрүп атат бардык жолун. Мурда да 40 пайшембиси дагы эмнеси болуп, о канча күнгө созулат эле, ошол азыр жоюлду бизде. Жоюлуп эле ошо бир күнгө мерекеге чакырат. Аялдардан, кишилер дагы ошо саатына келип жатат азыр. Ошо саат канча саатка чакырса, ошо саатта келет. Аялдар дагы, эркектер дагы. Ошон менен эле бүттү бардык. Экинчи кайталап келбегиле деп биздин өзү имамыбыз дагы бүт ошол чогул элди чогултуп бүт аял аксакалдардын арасында башка жаштардын арасында ошол немелер жүргүзүп атышат. Анан жаштарды дагы батага келбей эле койгула деп атат. Азыр, азыр. Ошо жана демек ошол жана Кадамжай районунун майдан айылында майдан айыл өкмөтүндө чараны кыскарды десек деле болот да. Анан эң жакын адамы болсо, ошо той кылса дагы ошо акчалай акчаң болсо бир ошону деп атат да. Акчаң болсо бир ошого жардам болсун, бир эмесин көтөрсүн. Анан жанагы 5 күн, 6 күн тойду кыскартып туруп, 2 күнгө эле кыскартып, эки куда сүйлөшүп, баягындай себет алып барганды жок кылып, али 20 30 40 адам дештип барганды жок кылып эле, анан ошо эки куда сүйлөштүрүп, бир күн балдарды ЗАГСка чыгарып, эртеси күн той кылып, ошентип эле койсо, бул канча экономика болот экен да? Анан ошого кеткен акча ну бала менен кызга берсеңер, эки куда биригип туруп, ошол бир каражатын жарата, же бир үй ала, же башка кыла деген немелерди азыр аябай катуу жүрүп атат да биздин айылда. Майдан айыл өкмөтү мына ушуга катуу киришип жатат да азыр. Анан демек эл туура эле кабыл алды. Эл аябай туура кабыл алды. Бирок эл бардыгы эле эмес, арасында бар экен баягындай байлар, колунда барлар бар да. Мен ата менем 80 жашы өтсө, жашы мен кантып ушуга мен бербей коем, өтсө кантып мен ушул үн чыкпай ошолор дагы азыр эмеге келип эле калышты эми. Анан көбүнчө азыр бардыгынын балдары аларды дагы кепке келтирип атасы. Кепке келип атат ошолор дагы. Анан акырындык менен. Анан азыр эми көпчүлүк элдин балдары Россияда. Ошол Россиядагы акчаны сал. Сал бала. Мынанын той болот, анан той болот, сал. Салдырып туруп бүт баласы кантип иштеп атат ал жакта. Россияда кыйналып, кысталып ал жакта эмне бир жакшы столдо отурабы? Биздин балдар кыйналып бүт бардыгы карар рабочий, чёрный рабочий деп койсок болот да. Бүт акчасын таап бичерле жөнөтүп атышат. Биз де бу жакта бүт тойлорго жумшап жанагын ошол баланын өзүнө жумшасак болот да ошол акчаны жыйып туруп, же үй салып берсе, же чек алса, чеги жок болсо, мына ушундай маселелер көтөрүлүп жатат биздин айылда. Өтө жакшы, өтө жакшы. Эже сиз кайсы айылдан болосуз, өзүңүздү тааныштырып, сиздердин айылыңыздарда кандай болуп жатат бул багытта? Самат Масалиевдин айылдан болобуз. Бизде дагы ушул тыюулар болуп атат. Президенттин эмеси бардыгы элге жагып атат. Ысырап кетүүдү азайтыш керек деп эл ушинтип атышат бардыгы эле ошентип. Эми кабыл ала баштадыбы? Кабыл ала баштап болуп баштап. Эки той мареке кичине жана майдан айылындагындай эмне кыскартылган вариантында өттүбү? Ооба, болуп атат. Маркум чыккан жерде кыскартып атат. Тойлордо азайтып атат. ЗАГСтардын машинелерин азайтып атат. Бардыгы эле жагып атат. Кийинки суроону эже сизге берейин. Сиз дагы өзүңүздүн айылыңызды айтып аты жөнүңүздү дагы айта кетсеңиз, анан мынандай суроо бергим келип атат да, ашыкча үрп атат дегенде кайсы үрп ататтарды кыскартышыбыз керек? Ушул боюнча айтсаңыз. Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Мен Санат Масалиев айыл өкмөтүнүн Алыш айылынанмын, Мамытова Бибикадыча. Биз азыр президентибиздин жарлыгыга ылайыкташтырып ашыкча үрп ататтарды айтып келген болсок, тойдогу ашыкча чыгымдар. Эки куданын бириге бири барып пата той деп сырга салды деп ашыкча эле пата той сырга салды дегенде канчалаган ашыкча расходтор болот. Ошолор азыр кыйла тартылды деп билебиз. Кийин маркум узаткан жерлерде катта бодомал союлган, өзү кыйладан бери жолго салынып калды де майда мал союу узаткыла деп. Ошого окшогон ашыкча чыгышалар да энди. Материал көтөрмөй, сарпай кылып, өлгөн жерде дагы башы сарпай кийгизип, ошолор дагы айтып берсек ашыкча расход да. Ошого окшогондорду кыйладан бери өзү жолго салынып калды де. Энди биздин мына шаар апалар дагы айылдарда лидер айылдар болуп анча-мынча тойлорго барып караштырып нан бербегиле пакетте. Келгендерге себет чыгарбагыла, өлгөн жерге материал көтөрүп барбагыла, колуңарда канча акча болгон болсо 50 сом болобу 100 сом болобу акча узаткыла. Бир керегиге жаратат деп ошол
Grup adatlarda kıyla tartıp gelip atkabız özü. Rahmat, emi Jalpile sizlerge şunday bir soru berim geldi atta. Emi aşıkça grup adat dep köbünesе мына bu yerde eneler dağın abdan tasir etüçü de bunu kıskartuğaçı. Себеби бизде эмне деген баягы жанагы жана сиз айткандай сөйкө салды, андан кийин той, андан кийин көшөгө жийди, төшөгө чакырды, ата чакырды, эне чакырды, тааныштырды дегендечи. Ушул жактарын дагы бир кыскартуу болот да ушул деген. Кыскартылып жатат азыр. Ошо жаңгы күйөөгө чакырды, чакырдууга дагы ошо баланын досу жаңгы өзүн эле бир көп адам жеңил машина болуп эле ошентип барып жатат. Азыр жакшы эле эмеге түшүп калды анан биздин айылда тойлордо дасторкон көтөрбөгүлө деген неме айтылды. Ошо элге шундай жакты дасторкон азыр бизде калды. Көтөрбөйбүз дасторкон. Ошо ар ким кичине акчасын көтөрүп барат, жаңгы той кылган адамга тапшырып коебуз. Анан ошол жерден азыр той кылган жерден жаштарды нан албай эле илгери ушу пакет деп эле эмеле жылып калдык да пакет деп. Азыр пакет албагыла деп атабыз. Ушул жаңгыдай нанды коет, ушу жеп эле ашын жеп, ушу дубасын берип чыгып кетет. Акча эле эме кылат. Дасторкон деген вообще жок болду бизде. Себет деген жок азыр. Илгеркидей эме болбой калды, азыр жакшы эле тартипке келип калды. Биздин багайлы азыр депутатыбыз аябай жакшы иштеп жатат азыр. Ошондой жакшы нерселерди түшүндүрүп, анан өкмөттө дагы тез-тез чогулуш болуп турат, тез-тез ошондой үрп адаттарды эме кылып. Анан айтылып азыр бардыгы эмеге түшүп калышты. Сиз абдан туура айтасыз, бирок ошону менен эле бирге туура айтасыздар. Жана той кылган жерде тойдун ээсине кыскартуу, нан бербөө тигиндей мындай болгондо чын эле пайда болушу мүмкүн. Бирок ошону менен эле бирге биздин элибиз ушундай бир намыскөй экен. Алып барбасам болбойт, кошпосом болбойт, кошпой калсам ушул кыскартыды деп эле сүйүнүп алып келбеди деген бир сөздөрдөн коркот экен да. Ошондой туура. Ушуларды кантип жөнгө салсак болот? Ошону жөнгө салыш үчүн ошо жана мен айтып кеттимби дагы кайталасам, ошо акчалай эле акча эле берсе деп биздин айылда ошол көтөрүлүп атат да. Эгер бир тууганын той кылсак жөн бара албайсың да мисалы үчүн. Анан ошого акча канча жетпейт бир немесине. Өзү камкарчыны кылса ошого. Ошондой болуп атат. Анан аксакалдарга бизде барганан 60-70 жаштан жогоркуларга бир 4-тө нан берейин деп атышат. Макул кылды го, макул дедик. Эми калгандары жөн эле эч кандай эч нерсе алып барышпай эле барып ашын жеп кете беришет дагы. Алып барбайт дагы, алып келбейт дагы. Алып барбайт дагы, алып келбейт дагы. Анан ошо 60-тан ашкандарга гана 4-тө нан берилип атат эми. Ага макул болушу бардыгы эле макул дедиген болушу. Аларга эми той кылганда бир максат менен той кылып жатат да. Ошол үчүн ага макул. Анан кийин баягы төшөк жыйдык адам 40-тан 50-ден адам барат эле. Ага бир мал союп, ар бирине себет тартылып, ар бирине бирден мата берилет эле. Ошол кыскарып, азыр 4-тө эле адам барып, ошо күйөө баланын досу менен эле анан жакын 2-3-4 келин апасы болуп барышып эле анан кийин төшөгүн жөн эле жыйып келип атышат. Анан баягы 10-15-20 төшөк көрпө салынат эле да барганда. Ошо жакын бир туугандарына ал дагы жоюлду. Жөн эле барып ошону 30-40, 20-30 жанагындай килем көрпөлөрү салышпай эле төшөктү жыйып ошо өздөрүнүн баталарын берип эле келет. Эч ким уят да көргөн жок. Жок. Кайра туура кабыл алышат. Кайра туура кабыл алып атышат ошону. Ушул эл жалпы эле ушул эми бүт эле өлкөбүздүн айылдарына ушундай сиздердикиндей салт жасаса жакшы болот эле. Мен да бир тууган үкөм үйлө бир тууган үкөмдүн баласы аял алды, той кылды. Ошол келди, Кулатовдон алды эле. Биз бир тууган эжесим мен мага бакмал. Жакында эле. Ооба, жакында эле. Мага бакмал көрпө салыш керек эле да. Ошол эч нерсе салбай. Капа болдуң? Жок, капа болбодум. Ичиң ачышып калат келчеде. Анан неме эч нерсе салбады. Анан кийин эми куда менен кудайга салбаса болбойт экен. Ал куда менен кудайга бир бакмал көрпө менен ошол жанагындай жайнамаз чачык беришти. Башка кызга эч ким эч нерсе бербеди. Ошо 4-5 адам келип эле төшөгүн жыйып ошентип кетишти. Жанагы себеттерин да кыскарттыңыздарбы? Себетте жанагы малоко дейби эмелер бар эле. Малоко бүт эле Кытайдын буюмдары жанагындай эмне эле малоко дагы баягы майлар, маргарин майлар ошолордун баардыгы жок болуп атат азыр албагыла деп. Абдан жакшы. Сиздерди мындай биз эфирге чакырганыбыз себеби дагы бул эми толук колго алына элек азырынча. Бирок ошондой кыскартылып аткан айылдардан башка айылдардан көрүп үлгү алып бул болгон эле ошол элибиздин өзүнүн чөнтөгүнө жанына эле ушул пайда болуп атат да.
Андан сырткары бизден той тобурдан сырткары мына бешик той деген бар. Бөбөк көрдү деген бар. Бул да азыр той деле болуп кетти. Бул боюнча эмне дейсиз? Кандай болот ат? Жыйынтык тойлор азайып атат, жыйынтык тойлордагы. Мурда бардык бал сарпай кылып апарсыйда азыр ушул келинге күйөө балага апарып калгандары тыйылды. Алып апарып атат деме? Şimdi kılmaya koysa olmuyor mu? Değişik koydu. Özü uçlarda kılmaya koysa gerek. Kılmaya koysa olmaz. Bunu şimdi iki kudayla söyleşip durup, ben senin kılamı, sen benim kılasın mı degen ile oydu kılmaya. Utkan iş geldi atlar. Kılmaya koysa gerek özü. Aşkta çığındayım diye. İki kuday tüşet, onu orada bir yerçide varken Tuğan Urgu cevi çıp kaydı. İki kudayla tüşülü atat. Toydu dağın. Жаңгыдай беш кый болобу, жентек той болобу, бардыгы деле şu ата-энелер гана түшүп атат. Жаңгыдай кичине бирден келип көтөрүп барат дагы, түйүп бууп кайтышып атат. Şunu жок кылсаң жакшы. Алар келгенден нан катып, ба? Нан да. Эми жаңгыдай бизде дагы биз кыргызда ушундай бир эме бар, өтөлө күчөп кетти окшойт өзү ашыкча чыгымдарчы, кала денли кылып, кир машина кылыпчы. Буларды дагы кичине токтотуп атасыңарбы? Эми алар дагы болуп жатат. Мурдагы да эмес азыр. Иретке келип калды. Ошол жанагы калын бизде эң негизи калын кыскарбай атат азыр. Калын аябай күчөп кетти кайра. Бир кыздын калыны 200 миңге чыгып атат азыр. Ошону кыскарсак болот. Ошондогу эки кудай сүйлөшүш керек да эми. Ошол аны кыскартып койсо энелер айтат да дагы ал калын аз берип койдулар анан кийин жүк азыр баардык жок кымбат деп эле ошол 200 миңге калын чыгып анан стенкалат эдем жана сен айткандай кала денлик баардыгы ошого алынат экен да кыздын энеси кыз жак ошол азырынча ошол калын ошол эле боюнча туруп атат да бүгүнкү күндө калган жактар калган жактар жакшы эле кыскарып калды той маекелер жаңы өлүм житимдер калууга түшүп эле калды жакшы эле болуп калды азыр эми тыйындын экинчи тарабы да бар экен да анан муну кыскартып койсок анда кандай бир кайсы мезгилде кыргыз кайсыл салтанатта башын бириктирет же чорнигасы ойной берби кандай кылат энелер кайсыны кыскартып койсо же той тобурду үрп адаттарды кыскартып салсак үрп адаттарды негизи өзү кыскартпай турган үрп адаттар да бар да бизде кыргыздарда ошол ошонун мисалы үчүн бешик той тушоо кесүү деген тойлор илгерден бери биз ата бабаларыбыздан келип жатат дагы эч кандай чыгаша жок баса тушоо кесүүгө дагы ошо жанагындай жаш балдарды чуркатып эле мурда ошолорго кимиси эң мурда чуркап келсе ошого өздөрүнүн эле белектерин берип коюшкан азыр ошол жака өткүлө деп атабыз биз анан бешиктөдү дагы керектүү ошо бешигин алып барсын анан ошо анандай бешикке беренчегин алып барсын ашыкча кала делиндик бала делиндик жанагындай көп нерселердин ашыкча нерселердин кереги жок деп аталат да азыр азыр мындай маселе бар экен да биздин баамызча чындыгында жанагы мүлк тойдун ээсиники экен ооба ал мен каалагандай берем дейт экен бирок аны менен бирге жанагы колунда жокторду намыстантып коет экен кыйнап коет экен ошого канткенде ушул жалпы райондун облустун эли мындай бир жакага бир жакадан баш чыгарыпчы канткенде бир жөнгө салсак болот ушул маселеничи буга көп убакыт керек болот менимче буга азырынча буга эл онче даяр эмес себеби байлар азыр колунда барлар көп эле менимче кудайга шүгүр баягы колунда жоктор кредит алып ошого теңелип атат да 200 миң канча 300 миң кредит алат дагы тойду өткөрөт жанагы байларга нерсени кылат баардыгын эртеси күнү ошол бала менен келинди россияга айдап атат да кредитти жабыш үчүн кредитти жабыш үчүн ошол жагы кыйын болуп атат эми ушуну дагы акырындык менен жөнгө салса болсо керек да эми менимче эми жок муну жолго салыш үчүн элдер өздөрү муну жолго салыша албайт салыш кыйын биринчиден буга акимчилик тарабынан өкмөт жогору жактан каттык комиссия коюлуш керек текшериш керек той болобу өлүм житим болобу ошондой жерлерге жаңы коюлган комиссиялар өкмөттөн эле эмес райондон коюлган комиссиялар дагы бирге барып туруш керек да ошондо элдин ушундай акча чыгымдары тартылат ого чейин тартылбайт элдин каныга сиңип калган бул нерселер комиссия бекем туруш керек да мына президентибиздин жарлыгы боюнча ошондой иш алып барса калат ошол сиз айткан эмеге биринчи эл өзү дагы баш ийиш керек да эмне дейсиздер кандай дейсиздер эл баш ийиш керек эл түшүнүш керек баш ийиш керек комиссия каттык турмайынча биздин эл баш ийбейт канга сиңип калган мынау эле өткөрдү го эмнеге мен өткөрбөймүн деген бизде баягы курук намыс бар курук намыс бар курук намыс бар бизде эмнеге мынабул катта эле мал сойду го биз эмнеге сойбойбуз
Жок болсо дагын бирөөдөн карз алып келип жатып, намыс үчүн өлмөк керек деп анан жок болсо дагы тыртайышып анан сөйшөт. Анан улан сөйлөйт. Бизде курнамыз күчтүү кыргыздагы негизи мындай. Ошол үчүн да. Азыр бизге бөлүнгөн убакытта соңуна чыгып баратат да келесиздер. Сиздер ушул жалпы ушул ашыкча сурап келишилерди кыскартуу боюнча айрыкча жанагындай той топурдагы ашыкча алып барууларды, берүүлөрдү кыскартуу боюнча жалпы мына облусубуздун элине эл үстүн энелердин алдыда жүргөн энелер катары, активист энелер, эжелер катары бир убакыт берели бирден кайрылып кетсеңиздер. Биз ушу энелер кайрылабыз. Ушул президентибиздин ушу жарлыгыны аткарганга баардыгыбыз аракет кылайлык. Ушу жаштар дагы ушу аракет кылыш керек буга. Ысырапкерчилик бул биз өзүбүздүн эле мойнубузга түшө турган карз нерсе бул. Ысырап кылбай эле жакшына кылып тойлорду өткөрүп аз бизде азыр жаңы неме боюнча дагы сөз кетип атат, умра боюнча дагы. Биздин өкмөттө чогулуш болуп ушу умрага барганда азыр кадимки немеде жаңы азига баргандай тойлор болуп атат да. Ошону кыскартуу боюнча дагы өткөндө өкмөтүбүз чогулуш кылып умрага баргандар только өзүңөрдүн гана көчөңөр канча элүү адам болобу канча анан өзүңөрдүн тууганыңар бир 50-60 гана адам болсун анан ашыкча адамдын кереги жок. Ушул мечитке барабы, башка жакта жолугабы, каерде жолукса учурашып койсо боло берет. Ого жаңы мал союп, жаңы пада союп адамдар ошо илгери деле ушу эмебизди кылып баштады да азыр ошону дагы биз немеге алып калдык азыр кыйла синеман союп эле ушу өзүнүн тууган уругу анан жаңы бир эле көчө чакырылып чакырылбаса да барат да эми бир көчө калганыны неме кылбай калдык. Шулар дагы өзү жөнгө түштү азыр. Шуларды дагы кичине неме кылайлык, өзүбүздү өзүбүз жөнгө салсак болот да. Эмнеге сиз сизге дагы бир суроо менен кайрылгым келип кетти да. Азыркы күндө ушул ашыкча азыркы күндө мына кымбатчылык башталды. Байкалбаган менен каачылык келатат. Ушунун баардыгы биз ушуга чейин жасап келген ысырапкерчиликтин бир айна болуп жаткан жокпу? Ошондон болушу да мүмкүн да. Алла таала эми жактырбайт да. Ошо канча биз төгүп чачып, канча ысырапкерчилик кылдык. Ошон үчүн Кудай асманда көрүп турат да. Ошол эми элдерди мындай кылып тизимге тап Алла өзү көрсөтүп атат. Ушуну эл жалпы эл өзү түшүнүш керек да. Билиш керек да муну. Ысырапкерчиликти эл өзү түшүнүш керек. Эл азыр эми кыска көбүнчө түшүнүп эле калышты. Сиздерге дагы эркин убакыт берели, кайрылууңуздар, айта турган ойлоруңуздар болсо айтыңыздар. Майлы, элебизде кыргыз элине биринчиден ден соолук каалап кетейин. Кыргыз элибизде ар дайым тынчылык болсун. Кыргыз элине дагы каалап кетерин өзүбүздүн элге, ушу ысырапкерчиликке жол бербесек. Өзүбүздү өзүбүз көтөргөнгө ар бир адам өзүгө өзү жол коюш керек да. Ушу ысырапкерчиликке жол бербейлик. Биз дагы элге окшош жакшы жашай элек. Ушу ысырапты эле жок кылган болсок турмуш жакшы болот да. Ысырапкерчиликке жол бербейлик деп суранып кетемин энди элдерибизден. Рахмат сиздерге, чоң рахмат. Мына элибизди ашыкча ысырапкерчиликтен тыюуда биздин энелердин, эжелердин орду абдан чоң. Токтот десе токтото турган, сиздердин айтканыңыздарды кыла турган көпчүлүк эле ушул угушат да, балдар угат дегендей. Сиздерге рахмат айталы, келип бергениңиздер үчүн сиздерге ыраазычылык. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыкты. Кийинки көрсөтүүдө көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.